Audio Jungle. Нью ТВ шоу программасы «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Ал эми Мира бул рубрикада кимди суроолорго жыгып, ким менен таймашат десеңиздер, баардыгыңыздарга белгилүү спортсмен, өзгөчө таланттуу шайыр жигит Ариет. Саламатсызбы, Ариет? Саламатчылык. Кош келипсиз биздин рубрикабызга. Алгач эл менен амандашып алыңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буюрса, 33 суроого даярбыз, иншалла. Кандай даярданып келдиңиз? Эми даярданган деле жокпуз, бирок даярмын деп ишенип атам. Ишенип атасыз. Ишенип атам. Бизде 33 суроо камтылган, сизде болсо 3 мүнөт убакыт бар. Эгерде 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Ал эгерде сиз чамдап жооп берип кетсеңиз, ал калтырган тапшырманы мен аткарам. Даярсызбы? Макул, даярбыз. Анда баштадык. Эрежесиз уруш спорттун башка түрлөрдөн айырмасы эмне? Бул эки адамдын аёосуз кармашы бири бири менен. Мен жөнүндө айтылган сындарга? Эч кандай деле кулак какпайм. 6-мартта боло турчу беттешке? Буюрса, даярдык жакшы, утабыз деп ишенип атам. Менин башка спортчулардан айырмам? Айырмам деле жок, болгону без поражения келип атам, может, ошол. Менин ар бир бойго чыгып жатканда? Аллахка ишенем эң биринчи. Ариет деп атымды? Атам койгон. Ар бир таңды тосуп алуу? Мен үчүн сыймык, Аллахка шүгүр. Кыргызстан мен үчүн? Мен үчүн ыйык мекеним, туулган жерим. Кийинкиси суроолор. Сиз үчүн эң оор болгон беттеш ким менен болгон? Пояска болгон Сайдуллаев Рустам менен болгон беттешим болгон. Ар бир ийгилигиңизди, жеңишиңизди ким менен алгач бөлүшөсүз? Эң биринчи үй бүлөмө айтам, ата энеме, бир туугандарыма, агайыма. Сиз жөнүндө фильмдер да тартылып жатат. Өзүңүздү канчалык деңгээлде белгилүүмүн деп ойлойсуз? Өтө деле белгилүү эмесмин, бирок бир кандайдыр бир деңгээлде белгилүүмүн. Алдыда боло турган беттешке сиздин даярдыгыңыз? Кудайга шүгүр, аябай жакшы деңгээлде болду. Спорт жаатында үй бүлөңүз кандай көз карашта? Жакшы көз карашта, апаман башкасы. Жашоодо жүрөгүңүздүн ээси барбы? Жок. Жок. Кыздар менен таанышууда алгач эмнесине карайсыз? Эң биринчи ыйманына. Спорт жаатында Кыргызстандын деңгээли кандай? Өтө азыр жакшы болуп калды, бирок мамлекеттен кароо жок. Кийинкиси тигил же бул деген суроолор. Беттеш чет мамлекетте же өз Чет өлкөңдө? мамлекетте. Спорт же бизнес? Спорт, бизнес экөө тең. Күрөш же көк бөрү? Көк бөрү. Математика же физика? Математика. Сүйүү же достук? Достук. Грамматика же шайыр? Шайыр. Кыргызстан 10 тамга же тогуз тамга? Тогуз тамга. 10 тамга. 10 тамга. Таң же шоро? Таң. Кийинкиси мектеп суроолор. Спорт деген сөз кайсыл тилинен алынган? Грек тилинен. Англис тилинен. Англис. Рэнди Кьютор кайсыл өлкөнүн мушкери? Америка. Туура. Кожомкул балбан кайсыл жылы жарык дүйнөгө келген? Сусамырда, бирок точно билбейм кайсы. 1888-жылы. Тогуз көбөйтүү эки? 18. Туура. Сооронбай Жээнбековдун туулган күнү? Биздин президент, бирок билбейм точно. 16-ноябрь. Кымыз кайсыл өлкөгө таандык? Кыргызстан. Туура. Астрономия эмнени окутуп үйрөтөт? Жылдыздарды. Кубулуштарды. Инстаграмды ким Жылдыздарды. ойлоп тапкан? Билбейм. Билбейсиз. Муну деген Кевин Систром ойлоп тапкан. Кыргызстанда канча область бар? Жети. Туура. Урматтуу бүгүнкү биздин коногубуз Уттум Ариет. окшойт. Кантип сезип атасыз? Билбейм. Билбейсиз. Билесизби, сиз 3 мүнөт ичинде 33 суроого жооп бере алган жоксуз. Сиз 2 мүнөт 44 секундта жооп бердиңиз. Демек, сиз уттуңуз, Ариет. Мынакей, бүгүнкү биздин 33 суроодон баардыгы эле ута бербейт, бирок сиз уттуңуз. Демек, мен ишенем, 6-мартта дагы утасыз. Иншаллах, буюрса. Сизге ийгилик каалайбыз. Чоң Ал рахмат. эми мага кандай ийгилик каалайсыз, билбейм, бирок алгач мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, кийин ал тапшырманы мен, Мира Абдылдаева, аткарып берем. Бул приседание бутка отуруп туруп, оң бутка беш, сол бутка беш. Ал кандай түрдө, мен көрсөтүп берип коеюн. Бир бутту көтөрөбүз, тура алабыз. Мынакей, тапшырманы көрдүк. Анда мен аткарайын. Бирок, урматтуу биздин мурунку коногубуз, кечирип коюңуз, мен бир буттап кыла албайм. Бирок аткарыш керек. Мен эки буттап кылып берейин, э. Мен утулганда кылып бермекмин. Мынакей, анда баштадык. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Молодец. Рахмат. Мынакей, мен тапшырманы аткардым. Ал эми биздин кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Биздин кийинки коногуңа мен таблицаны экиден баштап тогузга чейин бүт айтып беришин такалбай. суранат элем, такалбай. Мынакей, ушундай сонун, өзгөчө тапшырма калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Болгону кийинки берүүдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.